Бүгүн түшкү саат 12:00 айланма жолдун Токмок шаарына жакын бөлүгүндө кырсыктан 2 киши каза тапты. Авария тез жардам кызматынын унаасы менен Toyota Estima'нын катышуусунда болгон кагылышуудан кийин тез жардам машинасы жүрүп бараткан Honda Inspire унаасына урунса, минивэн Audi машинасы менен кагылышкан. Натыйжада кырсыкка 4 автоунаа кабылган. Каргашадан 37 жаштагы келин жана 3 жашар кыз көз жумган. Учурда бул жол кырсыгынын жагдайлары иликтенүүдө. Скорую не пропустили. Адам өмүрүн алган дагы бир кырсык кечээ кечке жетилерде Бишкек Нарын Торгарт жолунун боом капчыгайында болду. Анда Бишкекти көздөй бара жаткан Mazda үлгүсүндөгү автоуна бетон тосмосун сүзүп, андан 25-26 жаштагы эки жүргүнчү каза болгон. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча кырсык жолдун тайгактыгынан улам болгон. Перевал Туашу, -7 градусов, спуск скользко. Аварайынын суукташы менен өлкөнүн ири трассаларында жүрүү бир топ кыйындап автотыгындар жаралууда. Кечеден бери Бишкек Ош жолундагы Төө Ашууда жана Бишкек Нарын Торгарт трассасындагы боом капчыгайында жеңил жана оор жүк ташуучулардын узун кезеги жаралып, айдоочулар сааттап ордунан жыла албай жатышты. Ушундан улам жолдо бараткан айдоочулар видео кайрылуу жасашып, зарыл иши болбогондорду жолго чыкпай турууга чакырышууда. Алар кар жаап, трассалар тайгак болгондуктан жол кырсыгы көп болуп жатканын айтышат. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу башкы башкармалыгы кечээ бир күндүн ичинде эле өлкө аймагында 25 жол кырсыгы катталганын билдирди. Туугандар абайлагыла. Боом ич аябай эле кар, тайгалак жоосуз, КТТП көп, токолонуп кеткендер андан көп. Абайлабайдарлы. Транспорт министрлигинен билдиришкендей, унаалар кыйынчылыксыз жүрүү үчүн ашууларды кардан тазалоо иштери жүргүзүлүп, жолго кум, туз чачылып жатыптыр. Алар айрым айдоочулардын чынжырлары жана кышкы дөңгөлөктөрү жок болгондуктан тыгындар пайда болгонун билдиришүүдө. Мындан улам аталган министрлик жолго чыгууда бир катар талаптарды аткарууну суранып айдоочуларга кайрылышты. Бардык категориядагы айдоочуларга дөңгөлөктөрдү өз убагында алмаштырып туруусун, аларды дөңгөлөктөргө чынжыр тагып жүрүүсүн сунуштайбыз. Ашуулардан өтүүдө сергек болууну, унаалардын ортосундагы аралыкты сактоону суранабыз. Ошондой эле унаа тыгыны пайда болгон учурда тилектештигиңизди билдирип, карама каршы тилкеге чыкпаңыз. Бул унаалардын тыгынынын пайда болушуна түздөн түз себепкер болууда. Учурда жолдо жүрүүнүн ыңгайлуу шарттарын түзүү иштери улантылууда. Дем алыш күндөрү аба ырайы туруксуз болуп, кар жаап, жолдор тоңголок болорун өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскерткен эле. Бүгүн Бишкек Ош жолунун 5 жеринде кар көчкүсү жүрүп, ал жерге атайын техника тартылып, кызматкерлер жолду кардан тазалап жатат. Азырынча жолдун бир эле тарабы ачык. Ал эми оор жүк ташуучу унааларга Сосновка өткөрмө жайында чектөө киргизилди. Жол тазаланганга чейин жабык болот. Ошондой эле Токтоол районунан Бишкекти көздөй бара жаткан оор жүк ташуучу машиналар тосулууда. Алардын өтүүсүнө качан уруксат берилери айтыла элек. Рахат Жаныбекова, Турган Ниязов, НТС.